Космоско кызыккандардын суроосу боюнча бүгүн космос темасы. Тема жашоо ыктымалдуулугу бар планета. Окумуштуулардын айтуусунда эртеби кечпи жердеги ресурстар түгөнүп, суулар солуп, жер жашоого жараксыз планетага айланат. Ошондуктан бизге кошумча альтернативдүү үй керек. Буга чейин Марсты жашоого ылайыктуу планета катары эсептеп келишкен. Эгер көчүүгө туура келип калса, анда Марска көчкөнгө болот деп ойлошкон. Бирок акыркы маалыматтар боюнча Марста жашоого болбойт. Ал жактын абасы өтө жука, суу жок, аба ырайы катаал. Аны жашоого ылайыктуу кылуу үчүн көптөгөн баскычтарды басып өтүү керек. Ушундан кийин астрономдор күн системасынан тышкары башка жашоого ылайыктуу планета барбы деп Кеплер телескобу менен изилдеп башташкан. Көптөгөн анализдерди жүргүзүп отуруп, тиричилик кылганга боло турган жашоого ылайыктуу бир нече планеталарды аныкташат. Алардын айтуусуна таянсак, мындай планеталар миңдеп саналат. Ошонун бири бул Кеплер 22b. Мындай планеталарды адатта табуу оңой эмес. Аларды өз жылдыздары жарыгы менен тосуп калып, телескоптон көрүнбөс кылып жашырат. Кеплер 22b'ны окумуштуулар транзит ыкмасы менен табышкан. Кеплер 22b мезгил-мезгили менен өз жылдызынын жарыгын тосуп, бирде күңүрт, бирде жарык болуп жатканын байкап калышат. Ошентип окумуштуулар анын өлчөмүн жана орбитасын да эсептеп чыгышкан. Бүгүн сиздерге ушул планетада жашоо мүмкүнчүлүгү канчалык экенин кызыктуу жана түшүнүктүү кылып айтып берем. Анда эмесе анын кыскача теориясына токтолуп кетели. Бул экзопланетаны астрономдор 2011 жылы Кеплер миссиясы аркылуу ачышкан. Экзопланета деп күн системасынын түзүлүшүнө окшош, бирок андан тышкары башка аймакта жайгашкан планеталарды айтышат. Мисалы, жер күн системасында мына-мындай көрүнүштө жайгашкан. Кеплер да жерге окшоп, өз күнүнө жакын, күйүп же тоңуп калбай турган аймагында айланат. Ал жерден 620 жарык жылына барабар аралыкта жайгашкан. Бул болжол менен 600 квадриллион километр. Анын массасы жердикинен 36 эсе чоң. Ал эми диаметри жердикине салыштырмалуу 2,5 эсеге чоңураак. Тагырагы 30600 километр. Ал 47 градуска эңкейип турат. Бул мезгил алмашуусун бузат. Бул планетадагы бир жыл 290 күнгө созулат. Дээрлик жерге окшош. Өзүнүн күнүнө болгон аралыгы жерге салыштырмалуу 15%га жакын. 127 миллион километр. А күнүнүн чоңдугу биздин күндөн бир аз гана кичине. Кеплер 22b жерден чоң болгондуктан анын гравитациясы жердикине караганда болжол менен 6 эсе күчтүү. Бул деген эгер адамдын салмагы жерде 70 кг болсо, Кеплер 22b'да 437 кг болуп сезилмек. Албетте бул так эмес, башкача болушу да мүмкүн. Эгер ушундай болсо, анда Эйнштейндин теориясына ылайык, ал жакта убакыт жерге караганда жай өтөт. Убакыт кандайча жай өтөрүн кийинки видеолордо айтып берем. Кеплер 22b'нын түзүлүшү жана атмосферасы азырынча так аныктала элек. Окумуштуулар ал жерде суу бар болушу мүмкүн деп ойлошот. Демек, суу бар жерде адам жашоосуна шарт болушу да толук мүмкүн. Ал өз жылдызына жакын турса да, анын күнү биздин күнгө караганда кичине жана муздак болгондуктан, күйгүзүп кетпей, жер сыяктуу эле күн нуру жетип турат. Анын бетинин температурасы орточо 15 градустан 22 градуска чейин болушу мүмкүн. Бул биздеги жаз мезгилинин аба ырайы сыяктуу, жашоого ылайыктуу температура. Анткен менен айрым Кеплер 22b үчүн атайын жасалган компьютердик моделде Кеплер уран сыяктуу капталынан айланып жатканын көрсөтөт. Бул кадимки жашоо шарты үчүн жакшы эмес. Себеби анын түндүк жана түштүк уюлдары бир жылдын жарымында түнгө же толугу менен күнгө алмашып калат. Мындай айлануу планетанын температурасын бирде өтө ысык, бирде өтө суукка алып келиши мүмкүн. Бирок жашоого үмүт бар. Жаңы изилдөөлөр боюнча Кеплер 22b'да тереңи 50 метрге жеткен океан болушу мүмкүн экени аныкталды. Бул океан температуранын кескин өзгөрүшүн жумшартып, климатты туруктуу кармап турат. Жайында ал жылуулукту жыйнап, кышкысын кайра чыгарат. Бирок дагы бир чоң маселе бар. Эгер ал жакка көчө турган болсок, Кеплер 22b'га кантип жетсе болот?
жада калса жарык ылдамдыгы менен учсаң да, бул сапар 620 жылга созулат. Жөнөкөй эле мисал, анын күнүнүн жарыгы 620 жыл мурда жолго чыгып, эми жетип келип отурат. Ал эми адам баласынын максималдуу өмүрү 100 жыл. Мындай айтканда, адам баласынын бир өмүрүнчө убакыт жол жүрүп да жетүү кыйын. Ал жака жетүүнүн бирден бир жолу денени атайын технология менен уктатуу. Башкача айтканда, крионика технологиясы менен уктатып денени жөнөтүү болуп эсептелет. Ага ылайык аппараттын ичинде дене табигый өмүр узактыгынан да көпкө сакталат. Ал кандай десеңиз, NASA крио уйку камерасынын аналогун мурда эле иштеп чыккан. Бул камера астронавттын дене температурасын 32 градуска чейин төмөндөтө алат. Бул табигый уйкуга кирүүгө түрткү берет. Анын жүрүшүндө атайын түтүктөр денеге азыктарды берип, керексиз калдыктарды чыгарып турат. Бирок крио уйкуда болсоңуз да, бул өтө узак жана коркунучтуу сапар болот. Башында айтып кеткендей, Кеплер 22b'нын тартылуу күчү кандай экени так билине элек. Эгерде ал жердикинен 2 эсе күчтүү болсо, жердеги 10 кг картошка ал жакта 20 кг болмок. Ал эми адамдын жердеги салмагы 75 кг болсо, Кеплер 22b'да 150 кг салмак менен күрөшүүгө туура келет. Жердеги стандарт адам ал жакта ашыкча семирген адам болуп калат. Демек биз ал жака баруу үчүн салмак таштап булчуң чыңдашыбыз керек. Ошондо гана Кеплер 22b'нын бетинде кеңири басып жүрүү мүмкүнчүлүгү жогорулайт. Эгерде эч кандай даярдык жок, дароо Кеплердин бетине түшө турган болсо, адам баласы анын тартылуу күчүнө туруштук бере албай жыгылып түшөт. Өйдө турууга алы келбей, жыланча сойлоп калышы да мүмкүн. Бирок мындай күчтүү тартылуу күчү бир гана адамдарга эмес, өсүмдүктөргө да таасири чоң. Алар жаңы шарттарга көнө албай өспөй калышы мүмкүн. Ал эми жаныбарларды ала барса, алар жаңы шарттарга ылайыкташууга аргасыз болуп, кошумча буттарды өнүктүрүшү ыктымал. Себеби тартылуу күчүнө туруштук берип туруу үчүн жердин шартындагы буттардын күчү жетпейт. Ошондуктан буттарга жардам иретинде кошумча буттардын кошулушу да ыктымал. Бул гана эмес, ички органдардын жайгашуусу жана көлөмү да өзгөрүшү мүмкүн. Ал өзүндө мурдатан жашаган жер бетиндеги суу астындагы жаныбарлар бар болсо, анда алар ошол жердин шартына ылайык териси темирдей катуу монстр же болбосо алар сөөк формасынан арылган үлүл сымал жылып жүргөн жаныбарлар болушу да мүмкүн. Бирок Кеплер 22b'нын сырлары муну менен эле бүтпөйт. Окумуштуулар бул планета таштуу же Нептун сыяктуу газдуу планета экенин да азырынча так билишпейт. Элестеттиңиз, ошончо даярданып барып крио уйкудан ойгонгондо тегеректин баары газ болсо эмне кыласыз? 600 жыл коротуп кайра жерге барсаңыз, сиз кайтып келгиче 4-чү, керек болсо 10-чу дүйнөлүк согуштар болуп, бомбалар ташталып, жердин атмосферасы жок болуп кеткен болушу да мүмкүн. Макул, Кеплер 22b андай эмес бетин суу каптаган планета болуп чыксачы, мындай болсо чындап маанайды түшүрөт. Себеби Кеплерге жеткенде алгач конуу үчүн катуу жер керек. Эгер планета океандуу болсо, анда суу астына шаар куруу зарыл. Же болбосо Кеплер 22b'нын айланасына асман шаарын куруу керек. Мындайча айтканда кинодогудай учуп жүргөн кеме куруш керек болот. Шаардын аты сизге да тааныш угулуп жатса керек. Бизде асман шаарын сууга, ысык көлгө курабыз деген жаңылык чыккан. Балким ушул жака баруу үчүн атайын эксперимент катарында көлдүн үстүнө куруп жаткан болушу да мүмкүн. Ал шаар жөнүндө азыр сөз көп айтылбай калды. Мүмкүн бул иш топ секрет документтер менен бекитилип, суу үстүнө же астына курулуп жаткан болушу да ыктымал. Көлдө жүргөндөр бул боюнча билгениңиздер болсо, комментарийге жаза кетиңиздер. Албетте, мунун баары тамаша. Кеплер 22b таштуу планета болуп чыкса кандай болмок? Себеби бизге жакын Венера да таштуу планета. Бирок анын атмосферасындагы көмүр кычкыл газы жашоого мүмкүндүк бербей, анын бетин өтө ысык кармап турат. Эгер Кеплер 22b'да ушундай климат болсо, бул экзопланетада жашоо үчүн жер астына башпаана куруу керек. Жер астындагы температура көп учурда адамдар чыдай ала турган болуп чыгат. Жана да жер асты радиация.
Бороон сыяктуу табият кубулуштарынан коопсуз болот. Эми бул планета боюнча кандай гана божомолдорду айтып кыялданганыбыз менен азырынча жакшы изилденип өтө элек. Ал гана эмес, ушуга чейин алынган маалыматтар да толук такталган эмес. Ошондуктан астрономдорго ийгилик каалап, жакынкы жылдарда бизди кубанта турган жаңылык айтып калар деп туралы. Достор, мындагы Кеплер боюнча маалыматтар бизге эмнеден кабар берет? Жайгашкан жери, сырткы көрүнүшү жерге окшосо эле, ал жер адамдардын жашоосу үчүн кепилдик бербейт. Канча жаңы планеталарды таап изилдесек да, жер дагы эле адамзат үчүн эң идеалдуу жашоо чөйрөсү болуп эсептелет. Бирок биздин дүйнөбүз, жер ааламы абдан назик. Кичине эле өзгөрүү болсо, анын табияты бузулуп, абасын талкалап коюшу мүмкүн. Мисалы, кислородду 5 секундка өчүрүп турсаңыз, күн нуруна туш келгенден баарын куйкалап, өшүрүп таштайт. Мына ушундай кызыктуу, сырдуу планеталар биздин ааламды курчап турат. Видео жакса, лайк басып, достор менен бөлүшүп, комментарийге оюңузду билдирип кетиңиз. Эгер сиз биздин каналды биринчи көрүп жатсаңыз, анда каналдан башка видеолорду да көрүүнү сунуштаймын. Видеонун обложкасына маани бербей, аны ачып көрө бериңиз. Ичиндеги маалымат сапаттуу экенин өзүңүз көрүп, ынанасыз. Күнүңүз көңүлдүү улансын. Саламатта болуңуз.